Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Арбаңыздар, сонун жаңылык. Баарыңыздарды эмес, ар бириңиздерди 1-сентябрда өтө турчу Эгемендүүлүк күнүнө чакырабыз. Андан тышкары, Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлүшүнө 100 жылдык Кыргызстанда чоң маареке өтөт. Ошол маарекеден кем калышпай, биз дагы, Кыргыз диаспора кеңеши, Москва шаарында чок ортосунда Новослободский паркын бир күнгө алып, 1-сентябрда саат 12:00 чоң майрам уюштуралы деп жатабыз. Ал майрамга келиңиздер, үй бүлөңүз менен, бала чакалар менен келиңиздер. Боз үй тигебиз, оюн зоок болот, ыр майрам болот, бийчилер болот, ырчылар болот. Кыргыз күйлөрүн сагынсаңыздар керек, тамак аш болот, негизи эле оюн зоок болот, ордо болот, футбол болот, чүкө оюну болот. Ошонун баарын келип күбө болуп, балдарыңыз менен келип, балдарыңыздарга кичинекей приздер болот. Көңүл ачып кетиңиздер. 1-сентябрь воскресенье күнү экен. Ошол воскресенье күнү баарыбыз ушул майрамды биргеликте өткөрүп алалы, мекендештер. Жакшынакай расмий түрдө префектурадан уруксаат алдык, префектура бизге уруксаат берди. Ошол үчүн ушул паркта жакшынакай өткөрүп алалы. Коркпой эте келе бериңиздер, коопсуздук жагы баары сонун болот. Көрүшкөнчө! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерди 1-сентябрь күнү Россия Федерациясындагы Кыргыз Республикасынын элчилигинин колдоосу менен Россиядагы аймактар аралык Кыргыз диаспора кеңеши тарабынан уюштурулган Кыргыз Республикасынын Эгемендүүлүк күнүнө жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналган салтанаттуу майрамга чакырабыз. Унут болбой эчен кылым карыткан улут элек адашпаган багыттан, улуулугун жоготсо да башкалар, кыргыз деген өчпөй келет тарыхтан. Бул майрам спорттук оюндар, ыр күү бийлер менен шаңга бөлөнөт. Иш чара төмөндөгү даректе өтөт: Москва шаары, Сушевский Вал көчөсү, номер 10-үй, экинчи курулуш, Новослободск паркы. Башталуу убактысы 12:00.